Ассалам алейкум, YouTube көрүүчүлөр, достор. Алымкул акеден ушундай ала тайлар сатууга чыгып атат. Кулундар экен, достор. Экөө тең, достор, бир аттын балдары экен, бир үйүрдөн. Бойлору чоң, достор. Сыны башын айлантып көрсөтөбүз азыр. Бул, достор, мына бирөөнү көрсөтөйүн биринчи, андан кийин экинчисин көрсөтөйүн. Кыргыз жылкылары экен теги. Буттары таза, кашкалары мына узун кашка, көкүрөктөрү, туяктары, буттары. Биринчи ушунусун көрсөтөйүн, андан кийин аркысын да көрсөтөбүз, достор. Соору жактары. Бунусу, достор, кара экен. Бунусунда, достор, буттары баары таптаза экен. Кулун издегендер, достор, өзгөчө мына ала кулундарды көргүлө. Бул жак, бияка айлантыңчы. Колго жан көнө баштаптыр кулундар. Наркы бетин көрсөтсөңүз. Экинчи бетинде, достор, агы жок экен. Наркы жагында эле төрт бутак, узун кашка, кара экен. Азыр экинчисин дагы тартып көрсөтүп коелу. Мунусу аябай өжөр экен, достор, субагай келген. Бойлору чоң, достор, кулундар. Алымкеке, булардын эми баасы канчадан болот? Баалары 65 миң. Экөө тең, э? Кеми барбы? Кеми бар. Экөө тең, достор, 65 миңден болот экен, кеми бар экен. Мына, достор, 65 миңден экен. Доставкалар бар экен бул жерде. Кайсынысы жакса, байланышка чыга бересиңер. Кулундардын бойлору чоң, достор, негизи. Адрес Аксыда, келип да көрсөңөр болот. Дүңүн алам дегендерге скидка болобу? Экөөнүн бир алам десе, скидкалары бар экен, достор. Кеми болот экен. 65 миңден кеми бар экен. Жакканын сурайсыңар, адрестерге келип, жанына келип көрүп да кетсеңер болот. Наракка бир бастырып коеюнчу, арка жактарына бир көрсөтүп коеюн, экөөнүн чогуу эле. Жетекке жаңы көнө баштаптыр. Арка жактарына көрүп койгула кулундарды. Бол, токтоп туруң ошондой. Кашкаларын баалары айтылды, достор. Кулундарды болушунча көрсөтүп бергенге аракет кылдык. Кимге жакса, байланышка чыга бересиңер. Эгиздей кылып баксаңар болот экен, достор.